İnterviyomuz diğerlik yok. Ne sebepten? Анан чын чынга келгенде интервью алып кызыккан адам жок го дейм. Жек өзүм да ыр жазган үчүн мага тааныш аябай сөздөр, уйкаш көп. Мен адашпасам сиз ыр жазасыз. Жана баяндардын арасында кошулган ыр саптар бул сиздики. Ооба, меники. Бар. Ооба, меники. Дагы бир талантыңызды укканбыз өзүңүздүн баяндарыңыздын арасынан тамадалык кылган кезиңиз бар экен. Эми жалпы элге ушуну көрсөтүп бериш үчүн бир адам керек. Анан мен анан досторума айттым, мен тамада болуп иштегенмин. Комус менен төккөн ырдаган кандай болот? Такыва болом деген адамдарга жок, анын деле кылбай эле койгон. Ал азыркы тойлорду биз кандай өткөрсөк ушул заманга туура болот? Мүмкүн болушунча убактыны кыскартып, тамактарды да азайтып, ал ызычуу пызычууну коюп, биздин угушубузча машина алып сатып иштедиңиз. 2300 долларга сатылды. 300 доллар бүжүмөдө калып атпайбы? Азыр кандай машина айдайсыз? Lexus RX 330 деген машинаны ошону айдап жүргөн учурум. Квартирадан жашайм дегениңиз бул жөн эле жөнөкөйлүк кылып айтканыңызбы же чындап эле квартира? Чындап эле. Чындап эле. Чындап эле ооба. Чындап эле. Журналисттер бир нерсени изилдеп, бир нерсенин коррупциянын дейилчи бетин ачканда. Бул деген бирөө туура эмес иш кылса, колуң менен барып токтот дегенге жатабы же бирөөнүн айыбын ачканга жатабы? Андай кылбаңыз, арам, келиң бул жака, муну токтотуңуз. Дебестен туруп эле камерасын көтөрүп бара турган болсо, чынында эле бул айыбын ачкан болуп эсептелет. Ислам дининде, биздин шариятыбызда президентке кандай мамиле кылыш керек? Жалпы бардыгы президентке баш ийиш керек. Ассаламу алейкум, жалпы достор, кайрадан биз эфирдебиз. Бүгүнкү конокто жалпы эл сүйгөн устазыбыз Бактияр устаз келди. Ассаламу алейкум, устаз. Уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Уакыт аз заманда, уакыттын берекеси кеткен заманда бизге уакыт таап, келип бергениңизге сизге ыраазычылык билдиребиз. Аллах ыраазы болсун. Амин я раббил аламин. Негизи буга чейин сиздин видеолоруңузду карасак, бар дин жолундагы сабактар, интервьюңуз дээрлик жок. Эмне себептен? Өзүңүз барбайсызбы? Чакыруу жок. Чынын айтканда чакыруу жок. Анан чакырган жерлерге баянга гана чакырышат. Ошо сабакка гана чакырышат. Суроо жоопко гана чакырышат. Анан чын чынга келгенде интервью алып кызыккан адам жок го дейм. Кандай суроолорду берилбесе экен дейсиз? Кандай суроолордон баш тартасыз? Же баарына жооп бергенге даярсызбы? Негизинен мен баягы телевиденияга чакырганда, ошол эфирге чакырганда өзүм ачык эле айтам. Мага суроо бергенде талак маселеси туурасында бербегиле. Анткени бул түз эфирден, телефондон чечиле турган маселе эмес. Муну жөнөкөй эле убакытта аласың, бул боюнча муфтиятка барыңыз. Экинчиден төшөк маселеси туурасында. Анткени бул сенин өзүң жекече кызыкчылыгың. Ооба, сен азыр машинада отурган болушуң мүмкүн, досторуң менен отурган болушуң мүмкүн, жалгыз болушуң мүмкүн. А бизди деген канчалаган адамдар, туугандары менен, уяттуу адамдар менен, кээ бирөө кайнатасы менен, кээ бирөө келини менен угуп аткан болушу мүмкүн. Ошондуктан ал жекече кызыкчылыгыңыз өзүнчө түшүрүп алыңыз, ал боюнча бербеңиз деп ачык эле айтам. Калган суроолорго даярсыз? Калган суроолорго негизинен жооп берип эле келатабыз. Анан билсем, билбей калган болсом анан даярдайын. Бул боюнча китеп ачыш керек. Жогоруда устаздарыбыз алардан сурайын, анан билсем айтам деп. Бүгүнкү суроолор негизинен сиздин сабактарыңызды угуп эле жүрөбүз. Бүгүнкү суроолордун негизги өзөгү сиздин илим алганыңыз, үй бүлөңүз, жеке жашооңузга бир аз тиешелүүрөөк болот. Суроолорду баштасак, алгач туулган айылыңыз, бала чагыңыз, үй бүлөңүз жөнүндө бир кененин айтып берсеңиз. Алхамдулилла, мен Баткен областына калачу, Баткен районунун Карабак айылында. Карабак айыл, Кашанын ичинде Раудкабат деп коюшат. Ошол жерде төрөлүп, ошол жерде 1983 жылы 1 май күнү алхамдулилла Алла Тааланын каалоосу менен жарык дүйнөгө келдик. Келгенде үй бүлөнүн 5 уулу болуп келдим. Үй бүлөдө 6 бир тууганбыз. 5 уул, 1 кыз. Эң кичинебиз кыз. Уулдардан эң кичинеси мен. Балалыгыбыз ошол айылда өттү. Анан мектепти, орто мектепти Ботан Арматов атындагы мектептен орто билим 11 класска чейин ошол жерде окуп, ошол жерде чоңойдук. Динге болгон кызыгуу, Алланы терең таануу мектеп кезинен башталдыбы? Кайсы кезинен башталды? Албетте, бул мектепке чейин эле башталган. Мектепке чейин эле бизде мына ушундай бала эми талдаңдап жол басып калган учурда эле
Атайын өз апарып тұрып, ошол айылдың молдасына тапшырат. Мына етесіздікке сөйлеу біздікі деп. Мына ошондан да башталған. Мен білем ошол 6 жаш кемін бе, қанша кемін, қысасы мектепке кірелек болчумын. Үйбүлөз мен чогу энекем алып барып тапшырған. Барган деле менин устазым Алла өмүрүнө берекет берсин. Эң биринчи баягы биринчи мугалим. Алипени тааныткан десек болот. Мугалим санындагы мугалимибиз Молла Бурхан деген өзүдүн жакын агабыз болду, абабыз болот. Ошол азыр Кудага шүгүр карып ал өмүрүнө берекет берсин. Ошонун үйүнө алып тапшырган. Барган деле анын дагы баласы бар болчу, Бактияр дегенчи. Анан мага көп тийишчи, биздин балабыздын атын алып алсың, сен алып калабыз, сен каласың, сен кетпейсиң депчи. Анан Куран окушту билесиңби дегенде эле, ооба десем, бисмилланы окучу дегенде эле мен Фатиха сүрөсүндагы акырга чейин окуп койгонумду билем да. Баардыгы күлүшүп, сен бисмиллан десең, Фатиханы окуп бүтүпсүң. 6 жашыңызда. 6 жашындачы. Ошентип барып, эң биринчи ошого тапшырган, андан кийин анан мектеп болгон. Анан биз ошо мектепке окуп, мектепке барып, кайра келенен молдого барып, мына ошентип эле мектеп казинден окуганбыз. Мектепти бүткөндөн кийин мектепти бүткөндөн кийин анан бир отол аттестатты алгандан кийин анан айылдан чыгып туруп бул жака эң биринчи имамдык иштеп Ысык Көлдө Григоровка айылында ошол жерде медресе бар болчу, ошол жерге тапшырганмын 2000-чи жана 2001-чи жылдары. Kaçça yıl okudunuzlar o zaman? Negizi al yer 4 yıllık imamlık kurs bolcu. Ana men ayılda daha okup gelgendikten kelip bu yerde 3 yılda da bitkömün. Ысык Көлдө 3 yılda bitkömün. Ana en negizgisi al uçurda çınında 2000-ci yılları düşüngün bağırı, düşünbögün bağırı, kıyınçılık uçur. Biz kelecatkan dili al yerde tamagaş kıyınırak, oşundan barayıldıp mektepte bitkön özürtün klastaş baldar 5 öz çoğu gelgenmiz. Bizden aldın bir öz Anarbay degen klastaş balabız. Ал 8-чи класстан эле келе бергендиктен ошол билип туруп бизге негизги багытты ошол көрсөттү. Ошол жака барып окуйлу депчи. Макул да бизден ал 2 жыл алдыңыраак келген бала болуп коюп, анан ошону ерчи 5 бала келгенбиз. Жөнөгөндө чынында эле биз алуучуда кыйын болчу. Айылдан Баткенге чыксаң деле ушунчалык бир кубаныч. Өзү аралык 12 километр. Бирок айылдан чыккан эмеспиз да. Анан Баткенге бир чыгып, нары бери базарды көрүп, этаждарды көрүп түшкөн болсоң болду. Мына ошол бир жылдык тема болчу да. Достор менен ал турганда эле мен Баткенге чыкканда антип, мен Баткенге чыкканда мындай болду. Болгон бир эле чыгып түштүң. Ошондой болгон да. Эми айылдан чыгып атканда ата-энебиз деле чынында эле коркушкан. Ал жакта эч кимди тааныбасаң, албетте өзүбүздүн машалла ошол жерде устазыбыз, ал жерде директор болгон, өзүбүздүн айылдан болгон Молда Эшим деген устазыбыз бар. Азыр айылда имам, Алла өмүрүнө береке берсин. Ошонун колуга барып окуйбуз деп атайын чыкканбыз. Анан чыкканда эле айткан, сен мурда окугансың, калган шериктерин бар, алар окуган эмес, алар экзаменден өтпөй калса кандай болот депчи. Ошондо биз бешөөбүз бириккенбиз. Эгер мен өтсөм, калгандагы өтүш керек. Эгер бирөө өтпөй кала турган болсо, калган бардыгыбыз окубайбыз. Бирөө үчүн баары, баары үчүн бирөө деп чыкканбыз да ал жерденчи. Анан чыкканда дагы кыйынчылык учур, акча жок, я Алла. Анан окуп эми 11-ди бүтүп эле сөзсүз бир жака кетиш керек. Эгер калып кете турган болсоң өлдүң. Ал учурда дыйканчылык. Бизде бүт бары кол менен болчу. Будайды айдаганда оргон чапканда кол менен чабасың, тамеки чабасың, деги эле семечка сабасың, жүгөрү чабасың. Ушунчалык кыйын болчу да. Эпте ошондон катыш керек. Эпте анан үйдөгүлөр дагы айтат, "Я ал жакта анан өзгөчө өрүк сезон болгондо айланайын." Ооба. Ошо кулдай иштеп байдай жейсиң дегендей эле жашоо болуп кетет да ал жердечи. Анан ошондон анан биз кетебиз деп өзүбүз кол менен будай чаап элге жалданып иштеп акча топтогонбуз. Алишер деген классташым бар эле. Сабакка барыш үчүн. Сабакка медресеге барыш үчүн. Сабакка медресеге айылдан Баткенден Ысык Көлгө медресеге барып ошол жакта окуп калыш үчүн өзүңө акча керек. Акча жок да. Акча жок ал кезде. Я Алла баардыгы кол менен. Анан ошон үчүн анан өзүбүз элге жалданып кол менен будай чаап, элдин будайын чаап берип, акчага иштегенбиз. Досум Шер, ал Шер деген экөөбүз. Сотигини ошол учурда 2 сомдон чаап берчүбүз колуна. Эгер будайды анан боолап коесуң да, белинен боолап деп коет, ошондой кыла турган болсоң анда 3 сомго айланат. Анан адамда да карайт, боолап бер дегени бар, жөнүндө жийип бер дегени бар, чаап бер дегени бар. Ошентип немеден каникулга чыккандан баштап туруп эми августтун 25-ге чейин иштегенбиз да. Августтун 25-инде уже жолго чыгып кетиш керек сафарга. Канча пайызы жумуштан катыш керек, канча пайызы окууга деген талпынуу бар?
100% уже сентябрьга калбаш керек. 100% уже августтун 25'ге чейин жер чукуп болсо дагы, бирөөдүн кыскасы бир нерсесин тазалап берип болсо дагы акча топ таап 25-августка чейин айылдан чыгып кетиш керек. Эгер ошого чейин чыгып кете албасаң, калдың, уже күзгү жыйын башталат, сени эч жака жөнөтпөйт. Болду, сен ал жерге каласың. Анан күзгө жыйын баардыгы бүтүп кышта болгондо бошогондо эми бара берилет. Кайка барасың? Баардык окуулар алып бүттү, башка жака жок. Ошон үчүн 25-августка чейин жанталашып эл ойносо бизге оюн жок. Алыпчы да вечер деп коюп кечинде ар жерге топтоолуп музыканы коюп бийлеп ошондой боло берчи да. Анан ошондон катыш керек 25'ге чейин иштеп ошо 1,5 000 акча топтогонбуз. Анан уже мына топтодум, калган кетимди, анан калган кошумча 1,5 000 үй бүлө кошкон. 3,000 акча менен ошондой үйдөн чыккам да. Чыкканда медресени бүтмөйүнчө үйгө келбейм. Эгер барып калсаң, барсаң деле боло берет. Барсаң кайра келгенге жол керек жок, акча жок. Уже калдың кайрачы, окууң токтойт ошон менен. Ошон үчүн медресени бүтмөйүнчө кайра келбейбиз деп бардыгыбыз келишкенбиз. Алла Таала менин дуамды кабыл кылган экен, мен гана барбай калдым. 3 жыл ошо жерде окуп, медресени бүтүп, дипломду алып анан айылга барган. Ысыкөл Григорьевка айылдан. Калган досторуңуз төртөө кайсы убакта кайтып кетти? Бирөөсү жылдын ортосунда эле кайтып кетти, кышында элечи. Жок, айылдан чыккан эмес чынында эле. Биз уже айылдан чыгып атканда такси менен сүйлөштүк. Такси алып барат, мына Баткендин чек арасынан чыктык, Оштун чек арасына кирдик дегенде эле баардыгыбыз бир катар көзгө жаш алып алдык, унчук албайчы. Ошону менен келип түшүп калдык. Я Алла, бул медресе деген чынында эле тартипте болсо түрмөдөн деле бетер экен да. Тартип медреседен чыкпайсың, чыксаң деле сурап чыгасың, саат менен берет, убагыда келишиң керек, сабак окуп даярданышың керек. Ошондон жылдын ортосунда эле кышында эле бирөө кетип калды. Мен окуй албайм, кетем деп эле. Ал кеткенде маанай түштү да, бүт барбыз да. Ал дагы жөн кетпей, быйыл медресе жабылат экен, башка жака жылат экен. Демек бир жыл окуганың менен улантып кете албай экенсиң. Бир жылдан кийин башка жака барып окуш керек экен. Мен кеттим деп туруп, ал кетип калган да. Кеткенде болду, бул жагы өзүнчө маанайлар түшүп, туалеттин ичине кирип, ыйлагын келип, эч ким эч нерсе дей албай, ушундай кыйналганбыз. Анан жыл аяктап бараткан учурда чынында эле мен ооруп калдым. Күн суук, карды Сколго барып көрдүм да менчи. Баткенде кар жаабайт. Жайыт го, кызыл ашка чейин жайыт, турса бир күн турат, болбосо метеси эрип кетет. Тизеге чейин кар жаганда ошол айылдан көрдүк. Ал жака барып өзүң кол кириңди жууп, өзүң тамак ашыңды даярдаганда ата эненин кадырын ошондо билдик да. Мусафир болмоюнча мусулман болбойсуң депчи. Ошондо анан ата эненин сагынып, ата эненин кадырын билип, я Алла, анан март, апрель, май. Мен 1 майда төрөлгөмүн. Чынында эле мектепте бүткөнгө чейин туулган күнүм өтчү. Үйдөчү, балдар келип туулган күн деп эле топтолуп келе берчи да. Анан ал жерде уже апрелден акырлап калганда ал жердеги досторум айтты, дагы барайлы. 1 май паркка чыгабыз, ойнойбуз, 1 майга жетип барышыбыз керек. Темен ооруп атасың сен. Устаздан ооруп атам десем жооп берет деди. Экинчи бир досум ал дагы ооруп атат. Үчүнчүсү чынында эле мен зериктим деди. Үчөөбүз эле калдык да. Кетейли деп анан устазга бардык. Устазга барганда аябай урушту устазыбызчы. Же биздин айылдан молдешим устазыбыз. Кийин эми биз устаз болгондон кийин анын кадырын эми билип атабыз да. Балдарды кандай караш керек, кандай тарбиялаш керек. Ал аябай урушту. Менин өзүмдүн айылымдан болсоң, эртең кетип калсаң, мына жактагы окуучулар эмне дейт? Өзүн айылдагыларына жөнөтүп берди. Биз калып кеттик, биз дагы ишке барышыбыз керек, ал жакка барышыбыз керек, булар дагы кетем дейт. Кетпейсиңер, окуйсуңар. Жок, биз кетебиз деп туруп алганбыз. Анда кетсеңер кайра келбегиле деди. Себеби экзамен тапшырышыңар керек. Биз ойлоп атабыз азыр өзүнүн оюнда. 1 майга жетип алсак, ысык көлдөн келдик деп өзүнчө эле бир башкача болуп бара тургандай болдук да. Анан классташтар менен топтолуп бир ойной тургандай деңгээл калып, анан сентябрга кайра келебиз дедик. А биз ойлогондой болбойт экен. Устазыбыз аябай урушту дагы, кетсеңер келбегиле деди. Бишкекке келгенден кийин анан устазыбыздын бир тууган эжеси дагы бар. Алла ыраазы болсун, карып калды, азыр өмүрүн ала берек берсин. Ал дагы аябай урушту меничи. Сени деген ушундай мактап атсак, эң жакшы окуган ушул деп атсак, анан азыр кетип калсаң кандай болот депчи.
аяк урушкандан кийин ушул жерде менин бүтүндөй пландарым өзгөрдү. Мен кайра Бишкекке кетишим керек. Бишкектен Ысык Көлгө кетишим керек. Мен кайра окушум керек. Балдарга айттым, мен айылга кете албайм. Силер барсаңар бара бергиле. Ал учурда бөлүп салабыз, балдардан чыгып каласың деген түшүнүк бар болчу да. Тең түштөрдүн катарынан чыгып каласың болду. Мен медресени тандадым, тең түштөрдүн катарынан чыксам чыга бердим. Мени бөлсөңөр бөлүп сала бергиле. Деп анан кайра бардым дагын. Барганда устазым көрүп ушунчалык сүйүндү. Кайра келдиң го, ден соолугуң эмне болду? Бул жака келгенде эле айыгып калды. Ооротканымчы. Батыле эч бир врач деле көргөн жокмун, башка деле көргөн жокмун. Мен ооруп атам деп чыккам да. Бишкек келип нары бери карганда эле айыгып калдым чынында эле. Анан айыктым, дарыландым деп койдум. 10 күн дарыландым деп 10 күндөн кийин бардым. Кайрадан ошол менен окууга бекем олтуруп мен 2-нчи курста окуп атканда 3-нчи курстардын сабагына түшүнбөгөн жерин түшүндүрүп берет болчумун да. Мына жер кандай болуп калат, түшүнбөй атабыз десе, бардыгын мухтасалдан, башка хадистерден мен түшүндүрүп берет элем. Муну устаз көргөндө сен демек буларга айтып берип аткан болсоң, жөн эле убакытты өткөрө бербе. 3-нчи курсту окубайсың, 4-нчи өтөсүң деди. Директор чакырып, 3-нчи жылга кирер да. Анан мага айтты, ойлонуп кел 3 күн срок деди. Эмне кыласың деди? Жок, мен 3 менен окуй берейин дедим. Бекем окуп бара берейин. Сразу 3-тө окуй эле 4-кө өтүп кетсем кыйналып калам. Десем 3 күн срок, барып ойлонуп кел деди. Барып макул деп курстарын карасам, ушул 40-45 күн футбол ойнобой, теннис ойнобой окусам жетет экенмин да. Эми 45 күн ойнобой окуш деген бул деле өзүнчө бир оор нерсе. Анан кайра-кайра ойлонуп, ары ойлонуп берип кой дедим. Ушунчалык жанталашканда эмне? Сапатты окуп эле окуучулардын эң алды болуп кете берейин. Азыр эми тиги курска коссом, аларга жетиш үчүн алардан дагы сураш керек, бул өзүнчө бир намыс. Андан кийин шайтандын ар нерсе дейт да. Анан жок дедим, 3 менен кете берем, 4-кө секирбей эле коеюн. Деп анан директор чакырды, бардым. Не болду деди, анан ойлонуп көрдүм. Мен ага жетиш үчүн дагы бир 45 күн ойнобостон, 45 күн көчөгө чыкпастан, 45 күн теннис, футбол убакыттарды бүт үйүмдө окушум керек экен. Кыйналып калам устаз. Десем устазым аябай урушту. Себеби менден чоң Маруф деген акем бар. Ал ошол учурда Ошто Фуркатты бүтүп, айылда эң чоң мечитке имам болуп сабак берип аткан учур болчу. Бир тууган агам. Бир тууган акем. Ооба, мен бир тууган агам. Экинчи агам эң чоң коңуз Макканбай, андан кийин Маруф деп ошол Ошто бүтүп барып, өзүнчө эле бир жаңадан бүтүп кел деп дүңгүрөтүп, эң чоң мечитте имам болуп, баардык сабактарды берип, суроолорго жооп берип, Маруф бүтүп келди, Маруф бүтүп келди деп аткан учур болчу да. Аны устазым директор биздин айылда чогубуз, ал билет. Айтты, сенин акең узундугу мечиттин 40, узуну 40, туурасы 20. Эң чоң мечит. Ошол жерде сабак берип атса, баардыгы мару-мару деп атса, ошонун иниси, сен анан ойнойм дейсиңби? Сен окугум келбейт дейсиңби? Деп анан сен өтөсүң, жетесиң, мен сени билем, убактың текке кетет. Мен айтканды кыла бер, кийин сүйүнөсүң, кийин кубанасың, кийин мага рахмат айтасың. Өт деди, макул устаз дедим. Макул деп анан 3-тен 4-кө секирип өттүм. Анан айткандай анан оюнду баардыгын жыйыштырып, тахаджудка туруп, ал жерде шарт жок чынында элечи. Эми бул менден кийинки окугандарга сабак. Менден мурдагылар мындан дагы кыйынчылыкты көргөн. Бөлмөнү ал учурда казёл деп коёт эле, ток печке. Спираль саясын, кирпичти отвертка менен уру-уру оюп, ошого анан базардан спираль сатып алып келип, ага зымдайлап, тека сайып, чай кайнатабыз. Чай бул чай спираль чай кайнатканга гана, үйдү жылытканга эмес. Чай кайнатканга гана. Үй суук, ичкен сууң терезеде тоңуп калат эртең менен турсаң. Ошондон көпчүлүк балдар багымдат намазга кышында турбайт болчу. Турганы менен даратылганга шарт жок, ооруп калабыз деп турбайт болчу. Алла Таала мага түшүнүк берип, анан бакалашка бар го, кадимки эле ошол суунун идиши, бакалашка деп коебуз э, желим идишке сууну толтуруп, кечкурун жатканда койнума ала жатат болчу, мына ошончо. Себеби ошол жерде жатып, ал жылыш керек. Эртең менен турганда жылып калат, багымдатка ошону туруп алып, анан сабак башталганга чейин, саат 8-ге чейин ошону даярдап окуп, бир канча алдыга жылышым керек да, түнгө туруп алып.
Мына ошондой Аллах Таала мүмкүнчүлүк берди. Ана мен көлдүн элине ыраазычылык билдирем, көл элине таазим кылам. Ошолор эле мени карап алышты да. Чынында эле тоюп жетип турган тамак жок. 4 мешок талкан алып барганбыз. Аны сууга салып жейбиз, жегенден кийин зарына. Болот экенсиң, ичиң атышып кайрачы, колду салып кусуп салманча кутулбайсың да. Аны жебесең ачкасың. Ага дагы сары май болуш керек экен, кум шекер болуш керек экен, өзүн тартиби менен болсо анан тамак болот экен да. Болбосо ал деген ичиңди атыштырып кайра ошондой кылып салат экен. Кыскасы мына ошентип ал жерде 3 жыл окуп 2003 жыл ал жерде бүтүп чыктым, дипломду алдым, устада ыраазы болуп дуасын беришти. Тым эле учам го, э? 4 жылдыкты бүтүп алып менден илимдүү адам жок. Мен гана биринчи жолу 3 жылда бүтүп чыктым. Еще бүткөнгө чейин айылга барган жокмун. 3 жылдык моряк болдук да. Баягы суунун астында кудум эле аскерде жүргөндөр, моряктар 3 жыл служба кылат го. Ушундай да болдум. 3 жылда бүтүп дипломду алгандан кийин шайтан ушундай көтөрдү. Сенден илимдүү адам жок. Сен эми үйлөнүшүң керек. Сразу ушул сколдун бир жерге имам болуп келишиң керек. Ишти башташың керек депчи. Анан макул дедим дагы, анан өзүмдү өзүм көрүп бардым, видеого да бардым, ал учурда машалла эки агам үйлөнө элек. А мен медресени бүткөн, үйлөнүп эле тияка ысык көлүн эле кел имам кылып алабыз деп отуруп атпайбы? Ал жака көнүп калдыңыз. Ал жака көнүп калдым, эл баары таанып калды. Бул жагы Григорьевкадан Бостерге чейин бул тарабы, ал тарабы Аненева чейин. Мени чакырышат никей кыйганга, тойлорго, дегеле айт намазга, курбан кадыр түндө. Мен барып сүйлөп берем, баян кылып берем. Укмуш мендей аратыр, мендей сүйлөгөн, мендей жеткирген эч ким жок да. Ошондо кел деди, макул деп эле мен үйлөнгөнгө кыз деле табылды. Үйлөнөйүн деп. Анан бардым, барып үйдөгү машфарага койгондо, машфарадан өтпөй калдым. Анткени менден чоң эки агам бар болчу үйлөнө элек. Ошол учурда алар дагы медреседе окуган, анан эң чоң Маруф агам мен оку деди, окутуп көрүптүрүп эле айтты. Бизде Ваткенде. Окуган медресеге окуган балдарды молдобача. Тажиктин тилинен алынган молдо бала деп коет. Ал эми кыздарды атымбө деп коет. Айтты, сен атымбөлөргө эми жетипсиң деди да. Чыгып бараткан шакты ушундай кыркты да, тым элечи. Ал кезде эки агаңыз сизден аябай илимдүү. Менден илимдүү алар. Бирок мени шайтан көтөрүп салып атпайбы? Сен деген Алладан өтүп кеттиң. Сен деген 3 жылда бүттүң. Sen degen kıyınsın. Bu da sen iman bolu işteşin gerek demiş. Anan onlar beni okutup duruyor öyle aittı. Sen degen ona ayaldarga yemeyecektirsin dedi da. Sen al erkekçe okuyayken dedi. Anan ha kayra okuşum gereken deyip duruyor. Anan kayranın okuğunun ulantının hareketinden kayra Bişkek'e geldim anan. Sen de oradan. Bişkek'e geldim bir tatıktu. Medrese izleyeyim tappayım da. Анан балдар айтып калды, 20 хуторга барайлы. Ал жерде Даргин туугандар да, ошол жерде окутуп атат экен депчи. Анан ал жерге бардым, ал жерде Будум деген устазыбыз бар болчу. Алла кабырына нурлуу кылсын. Ошого бардым, ал эки заман ал жерде болду, сен окуйсуң деди. Ал жерде анан окуган грамматика окутат экен ал жердечи. Ал жерде окуп аткан учурда койташ ачылды деди. Арабтар. Ал жакта канча жыл окугандан кийин? Мен уже эми эле кирдим. Эми эле окуп атам. Жаңы эле окуп атам. Окуп аткан учурда 10 күн болуп калды, койташ ачылат экен деп калды. 20 күн окуганда эле койташ ачылды, арабтардык экен деди. Мен ал жерден чыгып эле 20 күн окудум ал жердечи. Чыгып эле койташка бардым. Койташка бардым, арабтар ал жерде молда газы устазыбыз бар эле. Экзамен тапшырсам өттү деди. Анан ал жерде 1 жыл окудум. Ал жерде 4 жылдык болчу. Мен 1 жыл окудум. Окугандан кийин, анан кийин 1 жылда Я Робби, Ислам университети окуп бүткөн балдары дагы ашы жерге барган. Анан башка дагы келди, бир 60 баланы кабыл алды. Алардан анан алдыңкы исламды курсун окуп, Ислам университети окуп бүткөн балдарым 4 бар экен. Аларга мени кошуп туруп, ал жерден анан Молдагазы устазыбыз өзүнчө хидаядан сабак бере баштады. 4-5 балагачы. Бере баштады, ошол жерде окугандан кийин ал жерде ачылды деп муфтиятты чакырды. Менмин деген молдолор барды ачылышына. Барып болгондон кийин анан окуучулардан дагы бирөө сүйлөп койсун деди. Молдагазы устазыбыз анан мен айтты. Айтканда эле баардыгы турат да, ошол эле Анарбай кары азыркы учурдагы күтүлбөгөн жерден айтты. Күтүлбөгөн жерден эле.
Менмин деген устаздар бардыгы турат. Молда Шакир, Молда Савыр, анан байкар Молда Ашер, деги азыр Жаллаатын казысы Ниаматулла. Бүт менмин деген Кыргызстанда карап турган устаздар. Анан ошо жерден эле тургуза калбай, күтөрмөгөн жерден эле бактар сен сүйлө депчи. Анан тизем титирип атат, калчылдап эмне дешти билбей эле, анан ошо жерден анан айттым анан. Биз илимге берилип келдик эле ар бир жерден терилип, акырында калдык эле окугубуз келбей зеригип. Ушундай зеригип турган учурда келип, бизге жакшы сөздөрдү айтып дух бергениңиздер үчүн сиздерге ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун сиздерден. Дедим, дегенде эле Молда Шакир деген устазыбыз бар болчу. Ал Кыргызстандагы жалпы устаздардын устазы. Ошол көрдү дагы чыккан деле бери кел деди. Сен мааруф, ошо нинеси болосуңбу? Үкөсү болосуңбу деди. Ооба дедим, сен мага өзүнчө жолуккун деп койду. Себеби менин агам ошонун колунан сабак алган. Ал Фуркатта болгон. Ал чакырды дагы айтты, сен бекер тамак деп эле арабтардын тамагын жеп жүрөлбөй бул жерден чыккан. Эртең сен бул жерде бүтсөң мага каршы чыгасың деди. Өлдү ошол бойдончу. Ал жерде анан ал жерде бир жыл окудум дагы, ал жерде анан окуп жаткан учурда арча бешиги ачылды деп уктум. Азыркы арча бешиктеги. Койтош канча жылдык деги жалпы? 4 жылдык. Ал негизи 4 жылдык. Мен уже бир жыл кышка келгенде эле 2004-жылы. Кыш мезгил уже 2005-ке өткөн жылы арча бешиктеги Абдулла ибн Масуд медресеси ачылыптыр деп уктум. Окуп атканда эле уже ой ошол жака кетти, демек ошол жакта окуш керек. Себеби мен Ысык Көлдө окуп жүргөн учурда азыркы Центральный мечиттеги имам Мухаммад устазым, менин устазым болот. Ошолорго кызмат кылам менчи. Кызматка дайындап койгон, чай, тамак алып кирип жатып угуп калганмын. Жакында ошол Пакистанда окуган балдар бүтүп келет, ошолордун колунда окуш керек. Анткени алар биздин өзүбүздүн Ханафи мазхабында окуган балдар. Ошолордо окуш керек, ошого балдарды окутуш керек деген сүйлөшкөндөрдү мен угуп калганмын да. Кулакка сиңген. Анан ал жерде окуп аткан учурда кабар келип калды. Ошолор медресе ачып, уже балдарды алып окуп атты дегенчи. Дегенден кийин болду дагы мен бир жерде бир жыл окудум, жылдын акырында экзаменден өтпөй калдым. Мен анан окуудан четтетилдим. Койташтагыдан. Экзаменде атайын көңүлүңүз жок тапшырдыңыз. Көңүлүм жок, ошо жерден чыгайын деп, хадистерди жаттабай, экзамендерге, сабактарга даяр болбой, анан ошо жерден чыктым анан. Ал жерде бир жыл болгондон кийин эле чыкты. Ал жерде Мунтасир деген чыныгы баягы фондтун директору бар болчу. Алар баардыгы мени таанып, устаздар таанып, анан кетип атканда алар көз жаш алыпчы, сен окушуң керек болчу. Бирок алар билди да, башка план менен кетип атат. Планды билбеди. Мен окубай койгонумду билишти. Себеби ал жерде себебин түшүнгөн жок, бирок окубай койду деп атат. Ооба, окубай койдуң. Себеби мен ал жерде баргандан кийин эле балдардын баардыгын уюштуруп, балдардын баардыгы лидерлик кылып, андай кылайлы, мындай кылайлы. Балдарды устаздар жок болуп калган болсо, жалпыны топтоп алып эле мен аларга даават берип, таргып бере берет болчумун да, окуу боюнча. Анан устаздар мени дагы жалпы балдар топтолуп калган учурда буларга сүйлөп бер дейт эле. Мен сүйлөп бергенимден билет эле устаздарчы. Алар көптү көргөн. Демек бул баладан чыгат. Бул баланы окутушубуз керек деди. Бирок Молда Шакир устазынын көзөмөлү менен уже мен ал жерде окубашым керек. Мен уже чыгып туруп өзүбүздүн имам азам мазхабында окута турган жерге чыгышым керек. Ал жак башка мазхаб беле. Ал жерде арабтар болгондугу үчүн мазхабы бир эле. Бирок арабтар болгондугу үчүн устаз ошону гана жактырбады. Ал жерде болбосом ал жерде Молда Газ устазы турат. Бар, көзөмөлдөп турат. Ал жакта деп бар имам азам. Имам азам. Имам азам. Просто Молда Шакир устазыбызга арабтардын өзүнүн адеп ахлагы болбогондуктан, жок жакпагандыктан устаз айтып калды, демек ушулардын тамагын жеп атасың, сен ушуларга басым жасап кетишиң мүмкүн деген гана өзүнүн билген нерсесин мага айтты. Анан макул деп мен уже ал устаздын сөзүн аткарышым керек. Ал жерден ээвин таап чыгып кетишим керек. Ошондуктан жыл акырлап калган учурда мен эч кандай окубастан, экзамендерден өтпөстөн толук өтпөй калдым. Анан аргасыздан алар мени чыгарганга туура келди. Чыгып баратканымда бирок бар туура насаат, устаздык насаатын беришти да. Сен кайра уланткын, мен экзамендерден өтпөй калдым деп эле ушул бойдон калып кетпегин. Сен деген ошол эл алдында чыгып сүйлөй турган сенде сыйфатың бар, талантың бар, сен кылышың керек.
Ооба, мен окуймун, планым турат, бирок алар сураган жок. Чыгышы менен эле анан сентябрдан бул арчев иштегилерге тапшырдым. Бул өзү 7 жылдык. Бул жерде мен 6 жылда бүттүм. Ошентип 2010-жылы медресемди талалык бүтүп, медресемди аяктаган кербезим мына ушул. Сиз арабчаны которгонго толук түшүнүп, ооба. Кайсы жылдар жетиштиңиз? Канча жыл окугандан кийин кайсы университетте жүргөндө? Мен университетте, мен ошол СКОда эле медреседе окуп жүргөндө эле 2 жыл окугандан кийин арабчаны толук которуп алдым. Арабчаны толук которуп, арабтар менен сүйлөшүп, себеби 3-жылы ал жерге Милот деген арабтардан устаз келген, аны менен сүйлөшүп эле мен ошол жерден эле баштаганмын. А негизи ал окууда ошол жакта жүргөндө эле которго мүмкүнчүлүк барбы же өзүңүздүн жөндөмүңүздөн которуп аракет кылдыңызбы? Өзүм аракет кылдым, өзүм деле. Анан мүмкүнчүлүк барбы? Окутап алып жатпайбы? Ооба, ооба, араб тилин окутат толугу менен. Араб тилин окуп, анан араб өзү келгендиктен мен ошону менен таартынбастан сүйлөшүп, толук билбеген нерсемди ошондон сурап, уже которгонго ошол ысык көлдү бүткөндө эле уже мага мүмкүнчүлүк пайда болгон да. 2010-дон кийин окууну аяктап, жумушка кызматка киришти. Ооба, 2010-дан кийин бүткөндөн кийин эле Ак Өргөдөгү азыр медресе Имам Сарахси. Ошол жерге алып барыптыр, ошол жерге директор болосуң деп директор кылып шайлашты. 10 жыл мен Ак Өргөдө Имам Сарахси медресесинде директор болдум. Сиз Ысык Көлдү бүтүп барганда үйлөнөм деп Машфарадан өтпөй калдыңыз. Ооба, кайсы жылы кабыл алынды Машфарада кайра? 2003 жылы өтпөй калдым да үй бүлөнүн. Машфарадан өтпөй калдым. Ошону менен анан мен өтпө барыр деди, буякта бары да үйлөнөм деген. Мен бирөө менен сүйлөшүп койгонмун. Сүйлөшүп койгом мына кыз мененчи. Ысык Көлдүктөрдөн. Сосновкадан болчу, Сосновкадан. Анан ошону менен мен ага үйлөнө албай, үйлөнбөйсүң дегенден кийин Койташка окууга тапшырдым. Кышында ороза айт болуш керек же курбан айтпы? Бардым 2004 жылы. Барсам эле ал кызды уже алып качып кеткен экен. Алып качып кетти деп укканда эле ушунчалык шагым сынды. Ушунчалык аял затынан көнүм калды. Үйлөнөсүң дегенде бүтүндөй эшигин жаап салдым да. Бул Аллах тааланын мага болгон өтө чоң бир хикмати, Алланын мага берген нияматы. Ошондой кыл турганымдан көнүм калды. Ошону менен 2010-чу медресени бүткөнгө чейин кыз балага үйлөнүү деген тема болгон жок да менде. Андан кийин окууну бүтүп анан үйлөндүм. Ха, окууну бүтүп туруп 2010 бүткөндөн кийин анан эми баары үйлөнүш керек. Макул анан сүйлөшүп көрөйүн деп анан сүйлөшүп, андан кийин үйлөндүм. Канча бала чакаңыз бар Кудай берген? Кудайга шүгүр, азыр 3 уул, 3 кызым бар. Дагы бир талантыңызды биз байкайбыз. Баян айткандар да, мен жеке өзүм да ыр жазган үчүн мага тааныш аябай сөздөр, уйкаш көп. Мен адашпасам сиз ыр жазасыз. Ооба, ооба. Кайсы жылдан баштап жазып, кайсы убакка чейин же азыр деле ыр жазасызбы? Жок, азыр көп жазбай калдым. Мен мектепте жүргөн учурумда 8-чи класста Алтынай деген эжекейим келди кыргыз адабиятынанчы. Ошол келди дагын, анан диктант жаздырып, деги сабактарды билип туруп, анан ошол мага өтө көп түрткү болгон ошол да. Мен 8-чи классымдан баштаганмын, мектепте окуп жүргөндө. Канча жыл жазып жүрдүңүз? Жазганда 2005-2006 чейин жазып жүрдүм. Жана баяндардын арасында кошулган ырсаптар бул сиздики. Ооба, меники. Баары. Ооба, меники. Дагы бир талантыңызды укканбыз, өзүңүздүн баяндарыңыздын арасынан тамадалык кылган кезиңиз бар экен. Көпчүлүккө ушул кызык толук билишпейт. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз, кайсы жылдар, кандай тамада болдуңуз? Мына мен азыр жеке өзүм бир азыраак тойлорду алып барып жүрүп, намаз окугандан кийин тойду таштадык, азыр арак болбойт, бийлеген болбойт деп. Сиз кандай тойлорду алып бардыңыз? Мен азыркы менен айтканда халал тойлорду, мусулманский тойлорду. Муну мен медресени бүткөндөн кийин анан баштадым. 2013 баштадым менчи. Эми арчевешти бүткөндөн кийин арчевешти бүтүп Ак Өргөдө директор болуп иштеп жаткан учурумда эми жалпы элди кыдырабыз, жалпы элге дават айтабыз, жеткиребиз. Карасак эле ушуну алып бара турган эч бир адам жок экен да. Анан адамдарга айтам, тамадаларгачы, адал кылгыла, адал кылып апар, музыкан болбойт, сен антип бийлетпе, андай жок да, ансыз кызыксыз болот да, антип эч ким өткөрбөйт деп калды да. Эми жалпы элге ушуну көрсөтүп бериш үчүн бир адам керек. Анан мен анан досторума айттым, мен тамада болуп иштегенмин. Негизи мектепке жүргөн учурда эле мына ушул ырларды жазып, балдарга лидерлик кылып, алып баруучу жагына өтө көп кызыгат болчумун. Мен өзүм эптей билем, программаны өзүм түздүм, эптей алам. Досторго айттым, той кыла турган болсоңор мени чакыргыла. Тааныштарга айттым, той кылсаң мени чакыр, мен адал кылып өткөрүп берем. Кандай чакылабыз дейт, кандайча да оң тарапка эркектерди жалаң, сол тарапка аялдарды.
Бирок бири-бирин көрөт бир залда. А, бири эле залда. Эгер ушунчалык такваалык кылсаң, ортосун бөлүп койсоң деле мейли. Бөлбөйм десең, макул бири-бирин көрө берсин, оң жагында, сол жагында. Сөз бергенде жалаң эркектерге гана беребиз. Эркектер гана сүйлөйт. İçimdik жок, музыка жок, бийлеме жок. Албетте бата бермей, албетте насаатын айткан, күлдүргөн оюндарды мен өзүм уюштуруп берем. Оюндарды кылабыз. Оюндарга эркектер өзүнчө чыга. А, эркектер аялдар чыкпайт. Аялдар чыкпайт. Оюндарды өткөрүп берем. Кыскасы кызыктуу кылып өткөрүп бергенге мен кудуретим жетет. Давай, той кылсаңар чакыргыла дедим. Мына ошентип анан башталды. Эң биринчи ким чакырды? Эң биринчи Мурат деген бала болуш керек. Менин өзүмдүн досум бар, Нургазы деген, ошонун туугандары. Ынак деген Аяшова деп коебуз да бизде. Ошолор чакырды. Экатаж зданияны табыштырар, аялдарды үстүгө кылабыз, эркектер асып. Өтө жакшы болот дедим. Алып барып ошону анан өткөрүп бердим. Алар бизге жакты деди. Жактанан мен өзүмө кайсы жерде минусум, кайсы жерден туура эмес кылдым, аларды көрүп алдым дагы. Андан кийин дагын тааныбаган эле бирөөлөр уккан экен, өткөрүп бериңиз деди сүннөт тоюну. Баласынын сүннөт тоюну. Макул деди, мына неменин үстүндө, рабочий городоктун үстүндө бир чайхана бар экен, чоң кафе. Ошол жерде өткөрүп бердим. Ансы малар ушунчалык сүйүнүп, ушунчалык кубанып, бири-бириге мактанып атат. Биз биринчи жолу адал той өткөрдүк депчи. Ооба, башында келгенде элге аябай өөн учурады. Таң калып эле неге аялы менен бирге отурбаймынбы? Аны ал жакка неге бөлүп салдыңар деп элечи. Эки жакка отургандан кийин анан мен тойдун тартиптерин, адеп ахлагын толук түшүндүрүп элге айтып бергенде баардык эле кубанды, баардык эле сүйүндү. Экенин отуруп жегенге жакшы экен, үйгө азыр жакшы барат экенбиз. Үйгө барганда уруш болбойт экен деп элечи. Жалпы элге дагы жагат экен да бул нерсе. Анан себеби баштагы оорубайт, кетип баратканда тынч, эмнеге сен тигинин кызына карап койдуң, эмнеге сен мени тиги менен бийледиң деген уруш жаңжал проблема болбойт экен да. Мына ошентип Алматыга чейин барып келдим. Алматыга барып анан ошентип тамада болбосом, аксакалдар дагы бизде дагы эл ичинде өтө баягы көзөмөл адамдар көп да. Бирөө келди дагы айтты, даават кылыштын өтө сонун жолун таап алыпсың ай деди да. Алар дагы түшүнүп Алматыга чейин бул жагы Кыргызстандын ичинде Кызыл Кайга чейин бардым, бул жагы Токмонго чейин барып, мына ошентип 2 жыл 3 жыл эле иштедим. Иштедим, анан бир катар көргөзгөндөн кийин болду энди. Бирок 3 жылда клиент көп болду. Өтө көп болду. 3 жыл тыным жок иштедиңиз. Жок, тыным бар. Мен өзүм акыбалыма карайм да, мен ошол эле учурда тамада болгон учурда калган жыйын иштерди койгон жокмун. Сабагым бар медреседе, мечитте имаммын. Ошол эле учурда баяндарга дагы чакырат. Молдолугум деле бар да. А жок, мен тамада болдум деп эле бир утуна чыгып кеткен жокмун. Карайм, тойго чакырган адамдар кимдер? Мен өзүмө жакын, мен айтканымды кыла турган, намаз окуйбу? Намаз окуй турган. Мен түзгөн тартипте жүрө турган болсо барам. Анан жок, себеби биздин тойлордо башында жакшы эле баштатат, аягында анан чайнекке куюп деле келе берет да. Андай боло турган болсо жок, башыдан эле барбайм. Ушулардын баардыгын түзүп, макул сиз айткандай болот десе анан барам. Анан башкасыга 3 жылда акыркы жылдары тойду токтотойун деп калганда ставкаңыз канчага жетти? А мен ставка койгон жокмун. Башыдан эле койгон жокмун. Калоозу менен. Ар ким калоозу менен. Ошондо деле калоозу менен эң канча менен? 10 000 сом беришти да. Бирок ал кезде жакшы акча болду. Жок, андан кече эле да, 2014-15. 14 болгон 10 жыл болду. 10 000 сом беришти. Анан кээ бирөөлөр баягы акымды, комузду мен токтоткон дагы ушундан болду. Себеби элге кээ бир адамдарга ушул жакшылыкты эле жакпайт экен да. Макул деп ошончо башыдан баштап туруп саат 8:00 деп коет, бул 8:00 баштап, кыскасы түнкү саат 12:00 чейин тынбай бардыгын кыласың, сени баалабайт да. Короче, бул өзү тандап, өзү суранып келди дегендей кылып эле бир 10 000, 5 000 берип коет. А кийин карасаң акынга келген, ырчыга берген карасаң, эми бир комуз менен ырдап койсун, өзүдүн тууган болот эле, бир аккордо менен ырдап койсун, өзүдүн жакыныбыз болот эле, атайын алып келдик деп ошондой эле кошо берет да. Макул деп ырдаган калсаң, ошого 3 ырдаса $100 $300 доллар экен да. 8 000, 16 000, 24 000 берип атат да ошого делечи. Тойлорго кандай ырчыларга уруксат берчиңиз? Мен негизи эле ырчы неме кылчу эмесмин. Негизи комуз менен да болбойт деген шартыңыздын ичинде бар. Бар. Ошондой болсо дагы кээ бирөөлөр менин досум болот эле, атайын ырдап койсунчу, анан кээ бир сөз бергениңде атайын эле комузун ырдап чыгат, жок деп жулуп ала албайсың. Макул деп койсоң, ошону деле мага ошенткени менен жок, алар өздөрү сүйлөшүп келет экен.
сүйлөшүп келип туруп, и берип атканда $300 береткен да. Бир ырда са $100, эки ырда са $200. Мен ошону билгенден кийин ан болду эми токтоттум да. Сиз ушудан улам айтканыңыз го, бир баяндарыңыздын биринде халал той алып барганды тамада керек дегенден Идрис Айтбаевга чалгыла десем, кымбат сурайт дегенден, халал адам кымбат сурайт деп мен уштум дегениңиз бар, э? Ооба, ооба, ооба. Сурайт да, э? Ал эмесе жөнөкөй эле музыкант алып келсе $100 $300 берет экен. Алар ал кымбат сурайт экен деген мени көрүп калышты да. Буга канча беребиз? Берсең бер, бербесең жөн кое бер депчи. Анан макул, мен дин үчүн кор болсом кор болоюн. Дин үчүн мен деген убактымды берсем берейин. Адамдар адал той өткөрсө дагы болот экен деп түшүнүп калсын. Адамдар ушул адал болуп келип үйлөнүп жаткан эки жаш бактылуу болсо болду. Мен ийгиликке жеткеним ошол. Ал акча эч нерсени чечпейт. Мен ага чейин дагы жашап келгенмин, жашай берем. Менин булун кылбасам либой жактан жылдызым жана берет. Устаз азыр дин боюнча көп түшүнүп, мындай алымдарыбыз чыгып, Кудайга шүгүр сиздер бар, раматыл чубак устаз бар, көп нерсе үйрөтүп кетти. Азыр сурай турган нерселер азайып, көп түшүнүп, эң орчундуу маселелерди сураганга биз жетип калдык десем болот. Болот, ооба. Сиз жооп бербесеңиз өзүңүздүн эркиңизде бир суроону кошоюн деп атам. Комус менен төккөн ырдаган кандай болот? Бизде негизинен баягы өзүбүздүн салтыбызда бар болгондуктан чынында эле муфтият уруксат берген. Уруксат берген. Бул муфтият уруксат берди деген сөз күнөө эмес деген сөзбү же андай карай албайбызбы? Андай карай албайбыз. Бизде фатва, фатва, таква, таква деген сөз бар да. Фатва уруксат берди деп. Таквалык ал өзүнчө. Таква болом деген адамдарга жок анын деле кылбайлы койгон жок. Ал фатва бергенде деген ошо элди буспайлы, бөлүп албайлы деген бир жакшы максатта гана кеберин кошуп коёт да. Ооба. Себеби түшүнгөн бар, түшүнбөгөн бар. Ошол эле учурда бул ал өзү биздин коомубуз кыргыздын өзүнүн асабы болгондуктан, анан чынында эле айтканда Аллахтан жашырбаган элден эмнеге жашырасың? Анан биз өзүн жеке өзүмө мен деле кызыгам. Коомубузга кызыгам, үйдө отуруп дыңгыратып, жеке өзүмө да ал. А элдин алдыга бардыгы аны сунушта албайсың да. Той маселесине бир отол аяктайлы, той маселесине келип калдык. Азыркы тойлорду биз кандай өткөрсөк ушул заманга туура болот? Азыр кантип өткөрүшүбүз керек? Азыр өткөрүшүн оңойлор өтө сонун, азыр эл түшүнүп калды. Кыска муска кылып туруп, 2 саат 3 саатка чойбостон тамакты деле орчунду сонун тамакты берип, азыр музыкадан эл тажап бүттү чынында элечи. Тажап бүттү, барып отурган адам бир рахат албайт, сүйлөнүп качан бүтөт экен, элтерек бүткөнүн келсе экен, туяда дагын тигинин ыңырдайбы депчи. А эл эмне дейт дегенден деле уже кутулуп эле калдык. Жалпы түшүнгөн адамга эл эмне дейт? Мурда ыңырдатпасаң, бийлетпесең эл көп сүйлөчү эле. Азыр кыска нуска кылып туруп, тынч эле жөнөтүп бере турсаң, элдин бардыгы азыр ошону сүйлөп калды, бардыгы жагып калды. Эртерээк күтүп калды, как раз тиги ишимди бүтүрө кетейин, эртерээк күтүп калды, как раз кутулдум, үйдө баланы ала кетейин, үйдө балдарым жалгыз эле деп бардыгы эле куманат. Ошондуктан мүмкүн болушунча убактыны кыскартып, тамактарды дагы азайтып, ал ызычуу, пызычууну коюп, ооба, машалла, ошол эле акындарыбыз бар, ошолордон экөөсүн ырласаң, алар деле сонун насаатырларын берет, ошентип эле бүтүрүп койсо болот. Өзүңүз азыркы учурда канчалык деңгээлде тойлорго барасыз? Кандай тойго барасыз? Конокко. Конокко барганда ошол бирөөнүн көңүлүндө, мисалы тууганым чакырып атат, айла жок, барышым керек деген сыяктуу. Жок, көңүлгө карабайм. Көңүлгө карабайм. Көңүлгө эч качан карабайм. Себеби мен эртең эле экинчи күн эртең менин атам менен бир тууган агам уже той кылып атат, кызын берип атат. Ага уже мен бара албайм. Себеби мага 2 күн мурда эле чалып калды. 2 күн мурда ушундай деди, алдыңыраак айтып койбойсузбу десем, ушундай болуп калды деди. Меники дагы эми ушундай болуп калат. Мен бара албайм агачы. Себеби андан алдың ошол эле бир тууган агам Абдулкахар деп алдагы кызын берди. Ал 15 күн мурда айтты ушул күнгө деди, мен бардыгыңды туурлап туруп анан бардым да. Эгер мага ооба бир күн калган айтса деле, эгер планым жок боло турган болсо, анда мен барам. Жок, менин да өзүмдүн пландарым бар, өзүм жумуштарым бар, канча адамдарга сөз берип койгонмун. Эртең менин агам көңүлү деп ал жака кетип кала турган болсом, бул жакта кандай болот? Айта берет, кайта берет экен дейт да. Ошон үчүн эгерде менин чынында эле колум бош болуп калса, башка иш планым жок боло турган болсо, анда ким экен болсо дагы адал той болсо, барып өзүмдүн насаатымды айтып, үйлөп аткан болсо, баласына кыз берип аткан болсо, кызына туура насаатын айтып берип келгенге мен даяр. Арак, музыка болбосо. Албетте, алар болбосо. А мен барып кеткенден кийин андан кара дуңгур кыла, анын эмне пайдасы бар? Ушуга улай ысырапкорчулук жөнүндө бир аз айтсаңыз. Мисалы, президентибиз бир буйрук чыгаргандай болду. Жаназаларды эметкенде мындай кыскарталы депчи ысыраптарды. Үйлөнүү боюнча
Kançalık dengerde ısıraptın üstünde öz azı. Kantip kıskırtavuz. Kanday kış gerek. Prezident çıkartan buyrukta da hiç kim okkan yok. Bir boyu soygunday boldu azıra uakıt. Kayrayla bodu soyu baştaştı. Ne kış gerek? Bunun için jalpı adamlarga köyrek ağartu işini köp jürgüzüşü gerek. Ağartu işin neçe? Elge dağı dağı öz göçe ilimdülörü dağı, oşolle uçada ökmat adamları dağı açı gerek. Bu prezidentin bizge tüzüp bergen öte çoğun şart da bunca. Prezidentin nukazını koluna karma alı ile ili boy cerdaysan bardığı cer karap türüp eret hazır. Bardığı çe. Ötken bir cerdaysam aksakallı kişiken oşol ukazdan çıkkandan beri içi yüzden suyunu atavuz et. Nige tışından emez? Nige tışından emez? İçi de en el suyunu atat, dağı dile korkutat da. Çınını aytkanda Urmat Tugan misali siz de bugün toy kılam dediniz de bir ay mırdalı ki tiyakta bir tuğan karındaşınız bir tuğan neceğiniz uruşa başladı. Nege? Uşul toy kılatken kanday kılavuz. Yemini alıp barağız. Uruşa başladı da çınını aytkanda oşular acir aşıp keteyin acir aşıp keteyin de baylasızdan toyunuzga kele otatta. Kele cırılmayıp küllü öyle ki. Kut bolsun. Açıkla etmesin mi sen toya kılam dedin ya biz anayakta vuruşup gittin, vuruşup gittin, acıraşıp gittin, acıraşıp gittin, zoruğa geldik. Diyor etti hiç kim. Bu, yaşırgan benim bulu. Biriyle çöyrede, biriyle doğruda yaşavatavuz da. Buna hoşunduktan, buğa yelge düşündürüğü işini koyarak cürgüzmeyince bol buydu. Çının dele erkekte erkek bol baykaldı. Bu, erkek bekem turup, erkekten aytkan aytkan degeni degeni bolmayınca ısraf bolu öğrendi. Sebe ayalları çeçip kaldı. Salt bol, köyüne kıygızışıyoruz gerek, buğa çüpürek aparışıyoruz gerek, münçandan koyuşuyoruz gerek, mınday mınday deyip ergenlikten azır tok tovaycadık. Oşun için erkeklerine körük, duh verip durup, sen çeş, toydu sen çeçesin. Sen aytkanın benim boluş gerek desen, oşun da bolup gidiyordu. Geçe, ötken elimde bir toyu vardım, dağı dili baya çüpürek onu. Kiyil begen kalpaktır. Kıtayski kalbak çıkıp gitti hazır. Yunus'tan aylanıp yürüyor. Oşan her birine berip çıkıyordu. Yemin damla keçire şunu da yakılmasak bol boy etken de değil. Bulut. Sen erkek, erkeklik sözünde otursan bulut. Ayaldan sözleri gökülat olmasan bol boy. Bu degen söz ayalda da zaman da şemez hürmet tutuğun. Bu degen söz ayalda da katlı ayet uymez. Bu degen söz erkek, erkeklik sıfatı çok bolup gittiler degen söz. Tam aralıkta toktattınız. Ova. Allah'ın rızkını göpçaktan beri. Ova. Bizden uğuşuzca maşına alıp satı işlediniz. Ova. Arkanda klientler oldu. Özünüzün bir aytkanlarınız var. Ova. Banka koy degen oldu. Alaram de barabay koygun günleriniz oldu. Ova. Uşulcun neysan? Ova. 2013'ten başladık. Maşallah menin Mülcel'de Müslüman bir tuğandarım var. Almaz, Anvar, Nurbek tepçi. Maşallah uşular öte çok bana çın cüroktan kızmat kıldı. Çin cüroktan. Men ağaçayın onal kakukolan mesaraşa yok. Kakukolan üstünde meçit var. Hamza meçiti. O şöcede imam elim. Almazaki o şöcede çeşit bolcu. Bunlar mağaçayınla maşına men işteydiler. Ana men dağı ağrı beri çürkap, savak berip, tiyak berip, canı bütkön biz. Bardığı savaka çakırat, ağrı beri var. Böte yetişmeyi köp kıynaldım. Ana maşına alış gerek bol kaldı. Epte boşoluşu da 2013 yılı 1,5 bin dolar akça topladım. Anan Almazaki'ye aittim. Almazaki'ye minde 1,5 akçam var. Oşuğa maşını alsam bolu o. Desem bolu o, bir o. Onda ayday turgan emez, köp buzula turgan maşını alıp olad. Makul çıkıverim körevüz dedi. Pazarga çıktım. Maşına tola bazar. Bir oğuk mana joktu. Anan al maşına karagandar biletken de. Kara öyle kete öğretken de. Men bolsa her birisini körgüm gelip de. Alar kara öyle bol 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 bol. Almazaki'ye şunca maşına oturad. Karabaydı o sen karab ketutam da mula dedi. Karab ketutam. Barı barı onan yeptep marka Daihatsu degen. Kiçine maşına varken tıpıygan. Kıp kızıl. Oşol 2000 dep turat, surap turat. Anan anı 1,5 000 ber desek al özü Uygur ulutundagı eken je Türk ulutundagı oşondoy bala eken. Jok, bolusu 1800 dep turup aldı. Makul deyip, ya buna imam, damılla, bereyli uşuğa, men dağı kızmat kılayın deyip olaydı tutan, bana hiç kanına kere bile uşuğa deyip versin, uşun minip medresi varat, meşitke varat. Dese aldağı cakşılık kıldı. Makul dedi. 2800 buluşu, 300 dolarını bir aydan keyin versin dedi. Men bir ayga koyup verim dedi. A men bir ayda 300 dolar tavayı veriyor tuğamasa, men öte kıyın kişi olup gitmeyim mi? Anan ettim, yok ya, azın bana makul imam kendi bergime, men bir ayda 300 dolar tavalmayayım. Onda albayla koyuyla. Başka karaydı, başkaları çıkıp atat, ayıt atat, kolun maay bolup, sabah beri albayı kalasın.
Bularda alganga bolboy, tez buzulat dedi. Makul. Bolbadık, manayım tüşüp kaldı. Aladağı kördü dağı. Anan Nurbek anı var, Almaz. Üçe öbürü tuğun da. Üçe ödün maşına ben işteydi. Anan özünce olar kengeşip durup, Nurbek'te dağı 1500 akça bar iken. Zapazdaçı. Anan aytti alar. Biz uşunay kengeştik. 1300, 1500 dolar da koşaydı. 3000 dolar buladı. Anan uşuğa sizge maşına alıp bereyli. Ekonizler tengşerik buluştur. Siz maşınanı ayda parıp kelebiresiz. Ar bazar kunu alıp çıkasız. Üstüge payda koyuğuz. Eğer bolsa satılat, ekonizler tengşerik bölüsüdür. Akça koyu veredi. Maşına siz mine veresiz. Ulam satı algan sayın, ulam, minip jürü veresiz. Ulam satı algan sayın, minip jürü veresiz. Onday turgan yerinden biz onda pereyiz. Jasay turgan yerinden biz jasap pereyiz. Siz uşul 6-cı bazar kunu gana minip alıp kelip verip bizmenden koşa tursanız boldu dedi. Пайдасына тең бөлшөбез. Пайдасын тең бөлшөбез, рекомендациялар. Кандай дестедим, мага майдай жакты де. Оо дедим, макул дедим. Болду, ошентип анан Mazda маркасындагы машинаны алып беришти 3000 ге. Машинаны минип келдим, үйдө ушунчалык шаан шөкөт. Ал жакшырагы бузула турган эмес. Бузула турган эмес. Кеңири мини жасай турган жери жок. Албетте ичи бир аз кир болуп калган, аны жууп химичка кылыш керек, тазалаш керек. Аны дагы үйрөтөбүз дешти. Makul dedim, üyde ушунчалык чоң байрам. Чынын айтканда мен велосипедди Шайтан Арваны 11-чи класста үйрөнгөнмүн да. Bizde bayağı çınında ile kolumuzda yok bulunduktan teknika bizde yok bulgun. Mini büyüğünün de şart yok bulgun da. Ana niye mi? Maşını alganda çınımda ile menden baktılı adam yok. Alar kullanıp, anan kengiyle cuma kayıtkanda tazılıp yürüp apardık. 1300 dolarga satıldı. 300 dolar bir cuma da kalotpay mı? Oşan dalıp beret, bari öyle maşından kuratan damıla oşu maşından alaylıydı. Mağa cağavı cakbaya kızıktırmayın bence. Oşular öyle bol, cakta o dedi, öte sonun cakta. Cakbası dedi, seviyorum ben bilmeyeyim de, düşünmeyeyim de. Anan düşün böyle, yok bunu kantı aydamaksın, diyel baysın de. Anan özleri casap beret, yuvup tazalayız, af çıkavız. Mana oşan tip, alar ürünüp, iki yıldın içinde de maşallah boldu. İki özün anı akçavız, iki maşına kaç yeti durgan olup kaldı. Maşallah Anwar aka, Almaz aka, Nurbek aka, alar Allah ömürlerini uzun kılsın, bereke versin. Uşunday. Men maşınam satılıp ketse, maşın tappay kalsak özün maşınasını beredi. Akçanı berin, mana maşınanı aydayı berin deydi. Sebebi alar bilet biz libo jerden tabı alabız deydi. Makul deyip ketse men ertesi birinci gün, ikinci gün aytat, damula mınday maşını aldık, dua kılıp koyun deydi. Maşallah. Bu siz dedik ki, boldu satıp paydasını körüveriniz. Canığı kızmat kılan adamlar mına uşular. Sebep bir dağı bir aldayın, özümü alıp kalayın, çıkarıp veresiz bir degen nerse bolgoncak da bunlar da. Kaç yıl iştirdiniz? Bunlar menen 2013'ten hazır 2018-2019'a çeyin iştirdim. Anan alar maşallah dua kılıp çınığı kızmat kılan adamlar Allah berdi, alar kamaz aldı, üy aldı. Anan onlar başka cumuşka çıkıp gitti da. Anan ki ben özüm uşuları körsötkün tertipte mümkün başında alarga telefon çalan bana maşına alıvereyim bir sürekli tartıp jönetim deydi. Cennet gönderdi bilet bir ağa vurulup dur, tiyağı çiğilip dur. Bana bir vurulmağanday da. Albaysın deyip makul de koyayım. O şen tip kiyinan alar ketkenden kiyin başkalarına tuş olup kaldık. Cendele başkalar ançalı kızmat kılgan yok. Ağa deli men razımın sivaladın da özün tirilik var, özün cümüşü var, özün nanı var degen de. Bana misal 5000'e deyip duran bolsa, bana aytat alacaka narga adam benden 4800'e deyip sülüşkün. 200'ünü alıp vurup kalat, anan 40'san kitinili o. Bir kola damalam nege sizge dedilim ben makul men 4800 bolsam siz 5000 berdiniz go deyip satkan adamla kayırmağa gelip de. Bilmem ben 5000 de biraz aldım. Mağa damala degende makul 4800 gelsem 200'de al vurup koy dedip ki. Muna o şente onan bıltırı kıştan baştap durup adam koy deyip anı dağı uca toktatmış olup durgan uçurum. Hazır, kanday maşına ediyiz? Hazır, elhamdülillah. Bunu dağı bir dostum sebep olup kaldı. Bundan aldınarak Toyota Camry degen maşınanı. Dostum Nur Mehmet'e azı menden çoğun özü dost akadıp koyuyoruz. Bayağı dost bol için bir tenk tuş bol şart emez de. Menden 3-4 yaş çoğun Uran deyip, özünün adı Usman. Usman ağacı Uran deyip, özgünde Şorabaşat aylığında duradı. Al taş zavat menden işteydi. O şol bir gününde geldim Bişkek'e maşını aldım deyip kaldı. Al bak Toyota, kanca kaldınız desem 8200 dolar kaldım dedi. Mağa yavay çaktı. Aittim sen az bunu taş kalmıştır öresin. Durarsın dura. Mağa ver dedi. Men minence. Az mende 3000 somun var. 300000 somun var. Berim. Kalganın dağın tağı berim. Mümkünçilik var. Tağı ber alam. Jok. Eltelek akça kerek tep kıstasan. Özünü kayra paydasıga satam dağın. Sen akçanı çıkartıp koy. Başka maşını alam. Desem boldu damına sizge berim dedi.
300 000 somun barıdı berdim. Al maşinasını taştadı. Oşentte onun kamerini, 6 ayday kamer, Toyota kamerini mindim. Ondan ötkönü bundan 2 ay aldım, aytıp kaldı. Lexus RX ülgüsündeki maşina geldi 330. Eğer kalasanız, oşol kamerini berseniz, bunu alınız. Bu dağın toğu barğanga jakşırak, sizge ıngay. Ben kızmat kılayın dedi. Makul deyip gelişip, azır oşonusunu berdi. Azır oşol Lexus RX 330 degen maşinanı oşonu aydap jürgen uçurum. Sizin bayanlarınızın birinde men dağı kvartarda jaşayım degeniniz var. Kvartardan jaşayım degeniniz bu jönel, jönel köylü kılayt kanınız mı? Çında öyle kvartarda? Çında öyle. Siz savaqtarınızda soru cevap ugup basın jazavayız. Көбүнчө баян сабак өтөс. Эмне себептен? Азыркы эл көбүнчө суроо жоопко муктаж деп ойлойм. Себеби мен жумада эле баяндарым көбүнчө жумада эле да. Анан чакырган жерлер баянга эле. Анан ошондон азыр 5-чи канал менен договор түзүп, ошол жерге барып атам. Ар 3-чү күнү шам намаздан кийин ошол жерде суроо жоопко мүмкүнчүлүк болтуруп, 2 ай болуп калды, 2 ай жүзүп калды. Ошол жерде түз эфирде суроо жооп кылып атабыз. Başka özümüz planlap tüzgün yoksa, kandaydır bir meçitte cuma sayın soru cevap bulup, tüz efirden bulup degen. Men meçitim içinde anday talapka cevap verbeyd. Bizde köyünçüde soru cevap buluştuk için kış mezgili bulup da, ana meçitte talap buluş gerek. Oşunlukta men üçün cevap verbegendikten andayga mümkünçülüğüm yok. Sizin elge savak, nasad aytkan, davat aytkan stili özgüçü. Özgüç olguğunda kanday, da tamaşa koşu adamdı, gönlünü götürüp aytasız. Bu stilde kantip taptınız. Ce tabiattan özünüz жаңы баян айтканда эле ушундай айттыңызбы, сездиңизби, кандай? Ооба, мен жаңы баян айтканда эле биринчи баянды каяктан айттым? Биринчи баянды, биринчи жалпы бизге экранга чыгып калганы, бул YouTube'ка чыгып калган эң биринчи баяным, бул Централ мечиттен айттым. Централ мечиттен. Ага чейин эле өзү мен баяндарга көп барчымын, просто тартылчу эмес да. Тартылчу эмес. Тартылып калганы Централ мечиттен болду. Аны дагы мен агыргыдамын да директор мен ошол жерде асыр намаздан кийин футболный полябыз бар, футбол ойнойбуз балдар мененчи. Футбол ойноп жатсам менин Макбул деген устазым бар. Ошол чалып калды, телефон чалып калды. Балдар алып кел да устаз чалып атат депчи. Негизи башка бирөө чалса албайм оюн учурунда. Анан устаздын номери чыгып калгандан окуучуларын алып келди, устаз чалып атат деди. Алсам каяктасың? Эми айтты футбол ойноп атам. Десем ошол алып кайда? Централдын мечитте максат устаздын сабагы бар эле. Алушуда казы болса керек эле, же муфти экен. Ошонун сабагы бар эле. Ал сафарга чыгып кетип, мага дайында деле. А мен дагы унутуп калыптырмын. Анан мен кала берсе, Арчебеште сабагымды бере элекмин өзүм сабактарымды. Ошого эл күтөт, башканы айтайын десем эптей албайт. Бактыяр сен бар деди да. Анан айттым, мен эмне боюнча сабак берем десем, сен ичиңде толтурага деди, бар эле ошону бере бер. Бүгүнкү сабак өтсө болду, кийинкисин өзү келип берет деди. Макул устаз, бирок убакыт аз калыптыр, жетишемесем таксига отур дагы, баары эле фарз намазыны сырттан окуп кире берсең, эл сүннөтүн окуп дуа кылып чыгып аткан болуп калат. Примерно деди. Айткандай эле эп чалап уча жуунуп, ары бери кылдым дагы эле, ошол бар кийимди кийип алып эле чуркагым менен таксига отуруп бардым. Айткандай эле фарз окулуп сүннөт окулуп аткан сырттан кыска нуска кылып туруп фарзын окудум. Анан мен фарз окуп бүткүчө эл чыгып атат. Барсам ал жерде мынандай 3 камера туруптур. Барып эле анан отура калдым да, столга же максат устаз отурат анан столга отурсам эле адамдар келип калды, бул жерге максат устаз келет. Деди эле айттым, бүгүн мени угасыңар дедим. Бүгүн мени угасыңар. Десем макул деди, анан экөөсү камерасын жийип чыгып кетип калды. Анан бирөөсү тартсамбы тартпасамбы дегенде ким экен эсимде деле жок. Турат, ойлосучу. Демек ошол максат устазды тартып жүргөндөр болуш керек. Анан мен баянымды баштадым. Мен мурда эле ушундай стилимчи. Негизи биз мектепте окуп жүргөндө эле сахнага чыгып элдин көңүлүн булуп концерт койгонбуз да. Анан эл көңүл бурбаса мен баягы мажбур эле сүйлөй бергим келбейт. Ошолорду эптеп бул жака каратып алышым керек. Анекдот айтамбы, же болсо кызыктуу бир окуя айтамбы, же болсо өзүмдө болгон нерсени айтамбы, кызыктырып өзүмө каратып алсам анан мындан нары улантып кетүүгө 8 саатка чейин кудуретим жетет. Эл отуруп берсе 8 саатканга чейин сүйлөй берем да. Көңүл бурбай эле ары бери кылса сразу эле анекдот айтканга эле көнбөсө сразу эле токтотом. Анан эптеп эле 1 саат убакытыбыз бар сүйлөй берейин, отуруп турганда эме жок, андай жок.
Ошон үчүн мүмкүн болсунча өзүмө каратып алдым аракетин кылам. Ошондой бердим, баян бергенден кийин тартып алышты, машалла. Анан элтеси Максат устаз аны өзү көрүп калтыр. YouTube'данчы, өзүн баласы да. Карап, "Я бактыяр болду, кийингиси дагы ушуну чакыргыла" дептир. Кийинки жумага. Анан кийинки жумага дагы айтты, келеткенс дегенден анан сонун даярданып алып бардым. Сонун даярданып барсам эле балдар айтып калды. Устаз, сабагыңызды айтып коюңуз, мынал голубойлорго уруксат берилип кол койгон атат. Ушуну дагы бир айтып өтүңүз деди да. Кой десем, анык бүгүн кирип кетти. Мен саясаттан кабарым жок. Аны билбейм. Голубойлорго уже кол койгон атат, буларга укук берилген атат деп калды. Я Алла, уже бул жактагы мен даярданып барган бардыгы чыгып кетти. Çıkıp ketten el oturdu, alarga ile başınçalı küyüt menen. Ya Allah, ayt oturup, anan kıskara kıldım dağın, men özüm bilimce, akırında anan dua kıldım. Ya Allah, uşlara kol koyatırganın, bardığın cürögü, özüm kolunda. Bularga hiç kaçan ruhsat berbe. Biz yaşayışıyoruz gerek. Uşunda yila uylap dua kıldım, körsem mikrofon sırtka dağı uğulatken de. Anı men bilbeymen. Sırtta jürgöndөр дагы сабакка катышып болгондо алар дагы уккан, анан аны YouTube'ка чыгарып бергенде дүү болду да. Анан эле ким эле ким, бул каякта сабак берет, бул каякта иштейт. Анан артымдан анан биз тартайлы, биз тартып чыгарайлы дегендер. Бул кайсы жылдар? 2017 жылдар. Ошондон бери? Ошондон бери анан мен сүйлөгөн баяндарым ооба чыга баштады. Баяндарым. Bir soru, bir iki üç soru kaldı. Şu men jıyındıktaydı. Bu sorunu bergen sebebi men başka birilerden interview alganda ушул жөнүндө талаш болду. Эки пикирде туруп калдык. Коноктору талашып алдык. Журналисттер бир нерсени изилдеп, бир нерсенин коррупциянын дейилчи, бетин ачканы. Бул деген бирөө туура эмес иш кылса, колу менен барып токтот дегенге жатабы же бирөөнүн айыбын ачканга жатабы? Кайсысына кошулабыз? Hadiske kelgende birinci baptop siz bildiniz bir anı özlük açtığınız gerek. Eskertü veriş gerek de ağaçça. Barıyla sırazda kamerayınız ben tatlı olarak anamana bana deyip isteyen. Anı barıyla ağa eskertü verip isteyen siz uğruda vatas, anday kılbağınız aram, gelin bulacağa bunu toktotunuz. Deyip isteyen turu ile kamerasını kötör baratır olması çınlın ile bu ayıbını açıkan bol ösüptülüdü. Yok bildiğiniz barı aittiniz ya ben jurnalismin. Etten teka çıkarıversem öyle şerminde olasın. Ошондон эсиң бар деп этегиңди жап, мананыңды токтот. Макул ба дедиңиз, ал эсине келип макул деп токтото турган болсо, нур үстүгө нур. Жок токтотпады, экинчи жолу барып дагы эскертүү бердиңиз, аны дагы кылбадыбы, эми үчүнчү жолунда элге жарыя кылып туруп айтсаңыз болот. Акыңыз бар. Акыңыз бар. Себеби уже мындан сактаныш керек бул адамдан. Бул адам жалпы элдин мусулман акысын жеп атат. Мусулман болбосо мамлекеттин акысын деп атат. Уже бул адамды элге айыбын ачуу катарында эмес, элге эскертүү катарында. Мынаны билип коюңуздар, бул адамды сиздер жакшы деп ойлоп атасыздар, бирок бул жалпы мамлекеттин акысын жеп атат. Анын ичинде жетимдер бар, анын ичинде жесирлер бар, анын ичинде кедейлер бар. Мына ошондон билип коюңуздар деп гана мен айыбын ачтым, мына табып чыктым эмес, бул жерде ниетти иштеген журналисттер бекемдеш керек сөз. Ислам дининде биздин шариятыбызда Президентке кандай мамиле кылыш керек? Кимдин сүйлөгөнгө, күнөөсүн айтканга акысы бар, ким унчукпаш керек, кандай баш ийишибиз керек? Бар экен да. Өтө сонун суроо бердиңиз. Я Алла, чынында эле бул бүгүнкү кырдаалда көпчүлүк адамга жакпайт. Бизге анын жагабы, жакпайбы алдында эле кызыктырбайт. Өтө оорчундук суроо бердиңиз. Чынында эле президентке жалпы бизде азыр Кыргызстан мамлекети, мунун ичинде мусулман, биз мусулманбыз дегенибиз менен калган диндер дагы толтура. Жалпы бардыгы президентке баш ийиш керек. Ал мусулманбы, ал христианбы, ал баптистпи, ал деген теңирчиби, ал деген башка-башкабы кызыктырбай жакса жакпаса президентке баш ийиш керек. Анан президенттин айыбыны анын өзүнүн төгөрөгүндө иштеген өзүнүн эмнелер баягы кеңешчилери бар, жанында жүргөн, өзүнүн деңгээлде жүргөн адамдар ошолор айтат. Ар бирибизде чыгып алып эле аны антип койду, мынтип койду, жеп атат, сабатсыз, тигенемде дегенге акың жок. Акым жок. Эгер өзгөртөм десең, мөөнөтүн күтүп, башка адам колуңан келсе бөлөктү шайла кийин. Сөзсүз. Андан башка каршы чыкканга болбойт. Андан башка каршы чыкканга болбойт. Качан болот? Качан чынында эле сенин динине каршы чыккан болсо? Сенин чынында эле келип саңа зулум кылып намаз окутпай аткан болсо?
Senin ibadat kılışına, senin savak uberişine, senin gönlüne basmırlap jatkan bolsa, oşonda anan karşı çıksan bolot. Azır alhamdülillah. Buga çeyinki prezidentler hiç kimiz antip dinge karşı çıkan emes. Bürosu da karşı çıkan emes. Barı dinde koldoyt jakşı. Barı da koldoyt. Özdörü musulman, kerek bolsa ağ uyga çakırıp bizde bayan aytırgan kündörü oldu. Dağı sana ne kılıp beriş kerek? Darıtına su tayarlap bersin be. Де даватка чыкты бис пальмы шоң тайлап берсин. Дагы эмне кылып берсин? Мен көпчүлүк адамдарга айтам, мен аялың кана десе билбейт да, баласына жазат. Апаң кана депчи. Үйдө отурган аялың каяка кеткен билбейт. Гополтин мен айтканда катыныңдын каяка кеткен билбейсиң, анан аны каяктан билип отурасың, э? Азыр жөн койсо баардыгы эле саясатчы, баардыгы эле укмуш, баардыгы эле кыйратып беретин турган. Жок, бул Аллах Таала тандап алып келдиби? Болду, мына ушул болду. Буга биз баш ийишибиз керек. Толук билбей туруп сүйлөгөн, комментарий жазган бул дагы дооматка кирет. Сөзсүз кирет. Сөзсүз. Чоң күнө. Чоң күнө. Устаз, акыркы суроо болсун, ушу менен жыйынтыктайбыз. Таанымалдуулуктун канчалык зыяны тиет, канчалык пайдасы бар? Сиз өзүңүзгө таанымал эмес болсоңуз дагы, өзүңүз үчүн жөнөкөй болсоңуз дагы, биз үчүн, Кыргызстан үчүн таанымал устаз, биз сыйлаган адамбыз. Канчалык зыяны тиет? Балким таанымал адам көп иште кыла албайт. Ооба. Бир жөнөк иште де мисалы көчө шыпырайын десең уят, биздин молдобуз көчө шыпырып калды деши мүмкүн бирок деген сыяктуу канчалык зыяны бар? Ачык эле. Өтө көп. Өтө көп. Пайгамбарыбыз мен азыр элге таанып анан базарга чын эле сиз айтканда да базарга барсаң эле баардыгы эле бактыярбы баягы баягы телевизордогу угузу эле айтып берет да. Ооба мен ошолмун деп эле барып көрүшө албайсың аны мененчи. Өтүп барасың жана киши го карасаң жана бактыярбы деп элечи. Ошондон кийин билип калдым пайгамбарыбыздын хадиси бар. Пайгамбарыбыз айткан менин үмөтүм жөнөкөй жупуну эч ким тааныбаган болушун каалайт элем деген да. Аны окудук, кийин таанылгандан кийин анан ошол хадистин кадырына жетип атабыз да. Азыр сиз айтканда машина базарда жүрсөң деле ошондой да, молдо дагы соода кылабы депчи. Чын эле. Базарга барып арзандатып алыш бул сүннөт да. Тандап үч жерден сурап, бул канча? А, макул. Мынанын канча? А, макул депчи. Антай билбейсиң да. Барып эле мына канча? Э, бактарда мына сизге бекер элечи. Э, кой, менде да акчам бар. Кудым эле бир тилемчи сыяктуу да элесиң да. Кимге кандай билбейм, кудым эле мага ошондой да. Барсаң, ооба, урматтап атат, ооба, сени сыйлап атат, ооба, алардын ниети өтө сонун. Алар дагы илимди урматтап, илимди сыйлап, кадырлап, балдарыдан, урпактарынан чыгып калсабы деп атат. Просто өзүң ыңгайсыз да. Өзүң ыңгайсыз да. Азаныраак бермесе, жок, сиз ала берим дейт. Эмне дешиң билбейсиң да. Акыркы жолу качан маршрутка түштүңүз? Акыркы жолу маршруткага түшкөнүм. Бир ай боло элек. Сен машинаны устага бергенде айда жок чыгасың да. Бир ай боло элек. Анан мен да китине мотоцикл деп коебу, андайым дагы бар да. Аны минип жүрсөң көчөдө деле ошондой да. Мүмкүн болушунча жөнөкөй болушту каалайсың, бирок эл бая таанып калгандан кийин ага жеткиргиси келбейт. Анан жөнөкөй болоюн десең, анан ар жактан сөздөр келе берет. Ошондой да көбүнчө мүмкүн болушунча велик тиккенди жакшы көрөм. Анан барайсаң де отуруңа алып кетейин. Э, жок, мен атайын деп чыктым. Албетте биздин элибизге Алла ыраазы болсун, урматтайт, сыйлайт, илимдүүлөрдү ушунчалык көтөрөт. Анан өзүңө ыңгайсыз жаратып калат да. Анан кээ бир жерге барганда баягы сыйлайбыз деп көйлө кыйнап коет. Чын элечи. Түнкү саат 12 1ге чейин азыр наргы тамак келе жатат, берги тамак келе жатат, отуруңуз дейт. Анан ден соолукту да караш керек да. Рахмат сизге, келип бергениңизге Алла ыраазы болсун. Жалпысынан интервью кандай болду? Ыңгайсыз суроо берген жоксузбу? Жок, мен үчүн өтө сонун жакшы суроолор болду. Көп жерде өзүм мактана албай жүрдүм эле, чынында элечи. Мен мынантип окуганмын деп айта албай жүрдүм эле. Алхамдулилла, мен Кыргызстанда эле окуганмын. Көпчүлүк айтат, каякта окуп келгенсиз депчи. Анан мен тамашалап айтып коем, мен Кыргызстанда эле окудум, просто четте окуп келгендерде эле жүрөм депчи. Четте окуган жокпуз. Анткени биз 6 бир тууганбыз, бир учурда 4-өбүз медреседе окуп калдык. Ошон үчүн ата энен да колу жука болгондуктан аларды кыйнаганга болбоду. Бир учурда мен карындашым экөөбүз Бишкекте окудук. Менден чоң агам Бүргөндүдө окуду. Андан чоңу Лейлекте, Катыраңда окуду. Муну ошентип бир учурда окуп калгандыгыбыз үчүн бардыгы медреседе. Анан сыртка чыкканга мүмкүнчүлүк болбоду. Бир эки сөз, эркин сөз. Uçraşıp, koşturup. Alhamdülillah, urmatu elim. Allah Teala sizlerden razı olsun. Bizden elge aylansak bulut. Çınında da elim de urmatap, sıyılap, kadırlaysızlar. Allah Teala sizlerden dağı urpaklarınızdan, üyü bülünüzdürden, bala çakanızdan, nevre çevirenizden, alim, kari, salih insanlar da çıkarsın deyip dua kılımdan bir gelte. Mümkünçüktüğünün paydalanı aytaylı. Albette baldarızda okutup kalaylı.
Özünüz okuadınız mı? Baldarınızı okutup kalaylı. Okuanına şart düzüp bereyli. Keçe balınlardan lager bütü atkan eken al yerge çakırdı. Atinlerine aytıp jatıp aittim. Ustaz aytıp atat da baldarda tarbiyelaşkanı. Baldar uşuncak telefonu berilgen medresege bardı. Telefon karmı aittı. Atayın 3 gün ötkönden gelip ustaz telefonunuzu bir körü alayınca. Mındaylı bir körü koyunca deyitti. Kumar bolup kalganda. Şundaydı. Oşundan atenlerge aytıvadım. Bar kitap okuvaysın eme. Baldar okuğanga şart düzüp beredi. Anın şartı kanday. Uygu bar öyle telefonunu da alıp albay. Bir kitap aldağın telefonunu da oşanın içine ortasına salıp alıp telefonunu körü ver. Balan kilesi şart kitap okuvatkanday. Mınday kılıp ekinci betki öttağın. Men kitap okuvatam degende kıl. Aldağın kitap okup kalsın. Bugün baldarda tarbiyalaşı ağrı tursun. Çındayla kebir atenlerin özünü tarbiyalaş gerek olup kaldı. Мына шонтан албетте жаман эмес, өтө сонун шүгүрчүлүк кылабыз. Алла Таала сиздерден ыраазы болсун. Алла Таала динди бактылыкты динге койгон. Дин менен гана бактылуу болосуз. Ошондуктан бардыгыбыз дин менен жашаганда аракет кылайлы. Алла Таала өзү жеңилдик берсин. Достор, жакшы туруңуздар. Барыңыздардын үйүңүздөрдөн, балдарыңыздардан ушундай аалымдар, устастай балдар чыгышына насип этсин, динге кызмат кылгыла. Эмки берүүдөн көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассалому алейкум.